Саламатсыңарбы 4 класстын окуучулары? Биз кыргыз тили сабагын баштадык. Кандай жакшылап сабакка көңүл бурабыз. Дептерибизди ачып бүгүнкү күндүн числосун жазабыз. Аягыбын айынын 24-ү. Бүгүн бизде окуу сабагы. Кана балдар, дептерибизге сөз жасоочу жана сөз өзгөртүүчү мүчөлөрдү эстейбиз. Сөз жасоочу мүчөлөргө станлык мүчөлөр кирет. Ал эми сөз өзгөртүүчү мүчөлөргө нын, ка, дан, да жана таандык мүчөсү кирет. Силер буларды өткөнсүңөр, кана дагы бир жолу дептериңерге көчүрүп жазгыла. Жазып болгон болсоңор, теманы улантабыз. Бүгүнкү сабактагы жаңы сөздөр менен таанышабыз. Бул жаңы сөздөрдү менин артымдан кайталагыла. Тилек, так, максат, тилчи, оңдо, так, максат коюп алдыма, оңдоюн. Жаңы сөздөрдү сөзсүз түрдө дептерибизге жазып, жаттап алабыз. Окуу китебиңердин 2 көнүгүнүн карагыла. Бул жердеги ырды көркөм окуп, ал жерде белгиленген сөздөрдөгү мүчөлөрдүн маанисин түшүндүрөбүз жана ошондой эле сөздөрдү уңгу мүчөгө ажыратабыз. Тилчи болуп алсамбы? Келгиле ырды мени менен бирге окугула. Кыргыз тилин үйрөнүп, тилчи болуп алсам дейм. Чоңойгончо көп билип, баарын билип алсам дейм. Кыргыз тилин так билип, башкаларга үйрөтөм. Үйдөн берип сабакты, бөбөгүмдү сүйлөтөм. Тамгаларды тааныбай, жаман бала болбоюн. Максат коюп алдыма, каталарым оңдоюн. Кана балдар, эми бул жердеги белгиленген сөздөрдү уңгу мүчөгө ажыратабыз. Жана ошондой эле алар сөз жасоочу мүчөбү же сөз өзгөртүүчү мүчөбү аныктап алабыз. Демек бизге биринчи тилчи деген сөз берилген. Тилчи. Уңгу мүчөгө ажыраткылачы. Азаматсыңар, уңгусу тил, ал эми чи мүчөсү. Бул сөз жасоочу мүчө. Кийинкиге карайбыз балдар. Башкаларга деген сөздүн уңгусу. Башка мүчөлөрү ларга. Бул сөз өзгөртүүчү мүчө болду. Үйдөн. Үйдөн деген сөздү уңгу мүчөгө ажыратсак, үй уңгусу, дөн мүчөсү. Бул сөз өзгөртүүчү мүчө. Тамгаларды. Тамгаларды деген сөздө уңгусу тамга, ал эми мүчөлөрү ларды. Бул сөз өзгөртүүчү мүчө. Кана эмесе окуучулар, дептериңерди ачып, жогорудагы сөздөрдү уңгу мүчөгө ажыратып жазып алабыз. 2 көнүгүү деп жазабыз. Биз азыр мына ушул сөздөрдү уңгу мүчөгө ажыраттык. Мүчөлөрдү жашыл сыя менен жазгыла. Тилчи, башкаларга, үйдөн, тамгаларды. Көчүрүп жазып болсоңор, теманы улантабыз. Кана окуучулар 3 көнүгүүдөгү схеманы толтуруп, схема боюнча сүйлөшкүлө. Үйрөтөм деген сөзгө биз бул жерге сөздөрдү таап жазабыз. Сиңдимди үйрөтөм. Дагы кандай сөздөрдү коюп жазсак болот? Туура. Санаганды үйрөтөм. Окуганды үйрөтөм. Демек биз сиңдимди үйрөтөм, санаганды үйрөтөм, окуганды үйрөтөм деген схема түздүк. Кийинки схемага көңүл бурабыз. Бөбөгүмдү сүйлөтөм. Бөбөгүмдү сүйлөтөм. Инимди сүйлөтөм. Сиңдимди сүйлөтөм. Азаматсыңар. Дептерибизге 3 көнүгүүдөгү схеманы көчүрүп жазабыз. Кана эмесе урматтуу окуучулар, 5 көнүгүүгө көңүл бурабыз. Күндөлүгүм жанымда экен деген текстти чогуу окуйбуз. Классыбыздагы Асан деген баланы агай доскага чакырды. Ал жакшы жооп бере албай койду. Отур, күндөлүгүңдү алып кел, деди агай. Үйдө калыптыр, деп жооп берди Асан. Асанга бүгүн 4 коелу, деди мугалим. Күндөлүгүм үйдө эмес, жанымда экен агай, деп Асан күндөлүгүн алып чуркады.
Ошондо баарыбыз күлдүк. Кане эми окуучулар, мына ушул текст боюнча суроолорго жооп бергилечи. Агай доскага кимди чакырды? Туура. Агай доскага Асанды чакырды. Ал кандай жооп берди? Азаматсыңар, ал жакшы жооп бере албай койду. Асандын күндөлүгү кайда калыптыр? Асандын күндөлүгү үйүндө эмес, жанында экен. Асан эмне үчүн күндөлүгүн агайга бергиси келген жок? Кандай ойлойсуңар? Азаматсыңар, себеби Асан сабакта жакшы жооп бере алган жок. Мына ошентип бүгүнкү сабагыбыз соңуна чыкты. Бүгүнкү сабактан үйгө тапшырма 4-көнүгү 21-бетте жайгашкан. Бул жерде сүйлөмдөрдү толуктап жазып чыккыла. Сабакта жооп бериш керек. Керектүү сөздөр бул ылдыйында жайгашкан. Сүйлөтөм, максат, тилчи, так, тилектерди оңдоочу, үйрөтөм деген керектүү сөздөр бар. Мына ушул жерден керектүү сөздөрдү бул жакка таап жазабыз. Мисалы, сабакта кандай жооп бериш керек? Так жооп бериш керек. Туулган күнүмдө мага көп жакшы эмне айтышты? Тилектерди айтышты. Калган сүйлөмдөрдү дагы мына ошентип уланткыла. Ошону менен биздин сабагыбыз соңуна чыкты. Кийинки сабакка чейин сак саламатта тургула.